Алыстан көрүнүп ачылып кызыл гүлдөрү, жаннатта болуп түрлөрү, сиз бизге мусулман деген улук ном, мулайым сүннөт гүлдөрү. Жүрөгүңдү ысытат өлүсү назик үндөрү, дүйнөдө 500 жыл жаннаттын жарым күндөрү. Дагы мен деп айта албайм, жаннаттын кыл кыл түрлөрү, жаннатта ушундай неамат деп Куранда сүрөйи Инсан сүйлөдү. Окуган намаз түнкүсү, сүжүдү менен үркүсү, жаннатта болуп үр менен жанашып баскан күлкүсү, ысыкта күйүп какталып, бизде орозо тутуп ач калып, биринчи болуп иманда беш убак намаз башталып, тобага келсек, баарыбыз күнөөлүү иштер ташталып, жетет элек максатка ошондо биз жетимишибизди башкарып. Ушинтип бара жатабыз, убакыт өтүп аз калып, ошондо арман калбайт го, сиз бизге үр кыздар турса назданып. Алла эгем чыгарса бизди жаннатка, ар кимде макам ар башка, азыртан кылгын камылга, акыретиңди камдашка. Толуп жатат жакшылык, дозок жака барбаска, шарият турса бул жакта. Толуп жатат жакшылык, дозок жака барбаска, шарият турса бул жакта, сен шайтан жака жармашпа. Ой, кудуретиң жетеби сен Куданы билип аңдашка? Шарманда кылып өлтүрүп, шайтан турат алдашка. Саламаттан жан турганда окушлук ла илаха иллаллах, астагфируллах айтышлык, күнөөдөн тобо кылганга, саллаллаху ала Мухаммад пайгамбарга салават, истигфар, дуруд көп айтса, онун иманы болот саламат. Тирөлүк жашап кала албай, дүйнөгө адам аманат, Алланын кылбай айтканын адамзат ар кыл жаралат. Жалгыз маңгел киби жаннатты кайдан таба алат? Бириксе иман, амалың, жаннатка анан бара алат. Чоң эле аксакал адам деп. Жаш экен да бул. Жаш экен. Менен 3-4 жаш кичик экен. Ол ошо менен жаш экен. Ошондо бизде эми. Ооба. Кашкарга 29 жыл тургансыздар. Кашкарга барып 29 жыл тургансыздар. Кашкарда канча жыл турдуңуз дейт? 29 жыл. 59 жака өттүңүз жана кайтып. 59 жака келдим. 20 жашыңызда кеткен экенсиз да? Жок. 29 болсо, 20. 30 жылда жылдыкта буяка. Канча жашыңызда барган болосуз ошондо? 29, 59 келди. 9да келген. 9 жашында болот. 39унда болсо, 19 жашында барган болот. Канча? 19 жашыңызда барган экенсиз Кашкарга. Жок. А? 9 жаш. 9да чыкканда. Жок. Кожокенге. А, 29да? 10 жашыңызда барган экенсиз. Жок, 9 жашта шунан келип кеткенбиз. 9 жаш болсо, Тажикстанга барып бир 30 жыл да? 10 жашка. 10го барганда барган экенсиз. Кашкарга, ошо Сарколго барып кыштаганбыз. Анан буяктан жаңы абамдар барып, анан баарыбиз. 10 жашта жаш экен. 30 жыл буякта эме болгон экен. Саркол неме кошулду, Тажикстан кошулду. 10 жашта барып, буякта 30 жыл 40 жашта кайтып келген экен. 9да жылып кеткенбиз. Ошо Кожокендин ичинде анча мынча адамдарды, той тамашаны, ушу элдин шарт шарияты ошо баары эле эсимде турат ошолор. 10 жашта билет. 10 жашта чоң болуп калат да. Эй, рахмат. Ол убакта Кожокендин жашоосу эми бир жашоо эле да. Кудай сактасын, жүдө кыйын эле. Ошондо өкмөттүн күчү кандай эле? Өкмөттүн күчү эми тоз колхоз болуп, тоз колхоз боло элек эле. Эми кичине базыраак болуп, бу жерге кичине магазин куруп, бир ар орус барып, кичине чогулуш кылып калгандан кийин биз жүрүп кеткенбиз. Значит, 29-жылдын арак берагында окшойт анда. Мына ерлер группа болуп, Эми орус келип калам. Орус келип, бул көпөлдөргө орус келип калды. Орус ээледи деген кептер болуп. Кожокелдерге болду, колхоз курулу элек эле. Бара элек эле да. Ама кооператив курулуп калган эле. Өкмөт о жерге магазин нарак барак, ошондой сатыкчылар, ошондой болуп калганыбыз. Бир эки сапар бир орус барып чогулуш кылганынан билем. Орустар чогулуш кылып, анан кийин неме кылган экен, адеп отун пулу доолап, ошондой орустар аралап аралап калган бар. Ошолордон адеп отунду көтөрүп барып калган көп. Көп адеп бекитип, ошондой болгон бар экен да. Өзү ояка кетишкен эмне себепчи болгон өзү? Эмне себептен ояка же бияктан куугунтукталганбы, эмне болгон же тирилик кыйынчылык? Жок, менин атам азыр ошо Көктөйүнөн эле ошол жака кетип, ошол жака үйлөнүп калган экен. Соода кылып. Анан мынабу биздин Кожокелден Төлөмүштөр, мына Көлчөбайлар, калмактар, булар ошо мына Төлөмүштөр бай элем, Төлөмүштөн Курбанбек акчач. Ошол эле. Анан башкасы барган жок. Немечи, мына зулпуларчы? Айдарбайлар, Үсөндөр. А бул калмактар барган экен да. Үсөн барды, Айдардын баласы Абсатар барды, Төөгөз барды, Ботубек барды. Калмактар баары барган экен да. 7 үйлүүбү, 8 үйлүүбү Кытайгабы? барган. Кашкарга. Анан Төлөмүштөрдөн ушу бир эле Курбанбек акчач барган. Башкасы барган. Жок, бул Кашкарга барышканбы же Сарколдон эле? Сарколдон эле Кашкарга барган эле. Кашкардан ары барбай. Саркол болгондон да, значит, чек ара Тажикстанда болот да. Наркы бетине өтөт да. Калмактардан жаңкы Майтапан барган, чогуу барган. Көк жазыктардан бир 10 үйлүү барган экен. Сарттардан жок эле. Мынау немедеги баягы Усман Касап дегендер ошондо калып кеткен немелерден эми? Ким? Көз жактардан болобу, мына Усман Касап деген алиги Айдар ака келип. Усман Касап? Ошол чечтөлүктөрдөн болот экен өзү аслы. Кайсы Усман? Азыр чек арада экен да, ошо Кытайдын немесинде, нар жагында ошо бармыш. Азыр ошол жакта экен. Мен телефондо сүйлөштүм өткөрө барганда. Көк жазык болот экен. Көк жактардан экен же улуу катындардан экен, ошо көк жактан болсо, ошондогу барган ошо көк жактардан калып кеткендер болсо керек да. Же олар келген бардыгы? Келген олар. Олар о баягы бир жылкы мына Кичелайга келгенде Бодогочундар, көк жазыктар баары ошондо чогулуп, бу жерден куугунтук жеп, анан баары чогуу келди. Мынау Жаныбек казычы Өзгөндөгү. Уккансыз да. Ушунун мен кече жакында бир телевизордон көрдүм. Ушунун баласы бар экен. Кыргыз тилди жакшы билбей калыптыр. Ошол жакта беле? Ошо Кытайдан нарак өтүп кетиптир нары. Кытайдан өтүп кеткен. Пакистан жака өтүп кетиптир. Кытайдан дагы эне куугунтук болгонбу, кандай болгон, иши кылса, куугунтук болгон. Ооба, ошол жака өтүп кетиптир. Жаныбек казынын баласы экен. 90 канчага чыктым дейт. Канча? 90 канчага чыктым дейт. Ошондой болот. Кыргыз тилди билбей калыптыр. Эмне тилде сүйлөйт экен? Аралаштырып сүйлөп атат. Пакистанда болсо урду тилинде. Анан ошону сиз бир кабарларыңыз бар беле ошол Жаныбек казылар жөнүндө? Сизден айтсаңыз. Биз барда, биз ошол жерде экенде Жаныбек казы, мына Төлөйкөндөгү дагы бир улама бар экен го. Төлөйкөндөн бир улама. Абдал эмне? Абдес Палбандын немесиби? Абдал Каарыбы эмне? Матазым Каары. Матазым. Мулла Матазым. Молдо Матазым. Ошолор баары өтүп кеткен ошол жака. Жаныбек казы ол онун өткөнүн көрбөдүм. Жаныбек казы аксакал адам экен. Ол ошо 5-10 илашкары менен өтүп кетти деп гап кылышкан. Анан Матазым Каары ошо биздин айылга барып, анан Молдо Осмон абамдын үйүндө бир күн конуп, онда мынандай жаш балдардан бир 6 бала молдобатча окуткан балдары бар экен. Дагы бир калпасы бар экен. Колдорунда куралы бар. Ошондой бир 10 аттуу эле ашкары менен кеткен мурда атабыз. Ооба, жолдо тоса эле эмес дейт а ошону. Анда жол тосулбайт эле, ачык эле. Жол ачык эле Жолдо болгон. тоскондор эми тосо эмес экен деген бир каптар бар го, жалган эме. Анан мында өтө албаганда ол Молдома атабыз өтүп кетти, Жаныбек эми өтүп кеткен экен. Жаныбекти биз көрбөдүк. Жаныбек казы деген бир катта аксакал адам катта акбоз атка минип өтүп кетти беш эле ашкары менен деди. Анан Молдома атабыз биздин айылга келип, абамдыкына бир күн конуп, анан кеткен. Ол бүтүн андай жаш балдардан алты баланы Сиз деле көргөн экенсиз ал кишини, э? Ошондо ошол 60тарын өтүп, 70ке жетип жетпеген адам эле. Таза маселе айтып берди. Бул абам тааныйт экен. Молдосмон абам. Али Кожокелге барып турган экен го. Ооба. Ошондо көргөн экен. Ошол Молдосмонду. Сен, Молдосмон, кандай болуп бу жерге келип калдың деп, анан абам хат деп ушу тим эле тызылдап жүгүрүп жүрүп, бир күн анан мыйман кылган. Мыйман кылып, кондуруп, эртеси анан кийин жолго салган. Кайыр кош кылып. Ошондо мыйман кылга турган сиздерде кичине союш моюш мал кал бар беле? Малыбыз бар деп. Бар беле? Жаныбыз Эми бар. кандай алып бардыңыз? Э? Жаныбыз Эми бар. кандай? Мал менен эле ошол. Айдап айдап эле өтүп кеткенсиздерби? Айдап эле мал менен. Ой, биз атам бир 10 чакты эчки, төрт жылкы менен барган. Анан мына козогочундар болсо ошол Сүрүп барган экен ба? жүзлөгөн кою менен, жетектеги төсү менен, үй жайы менен жөн эле. Ол убакта жол тосулган кап жок эле да. Жайлоого барганда эле ошондон нары өтүп кетип калган экен. Бул козогочундар о жерде бир облус бөлкөн болгон жээндери бар экен, Сайытбек деген. Оякта. О, илгери Николай убактында ошо Сайытбектин атасы келип, мына Ак козогочундан бир аял менен каалашып, аялды алып өтүп кеткен экен. Ошо Ак козогочундардын эжелери болот экен. Анан ол адам өтүп, ол эжелери бар экен, ошол убакта ошо 80га чыккан, 80га жакындаган аял кемпир экен да. О атасы өтүп, баласы Сайытбек деген облус өлкөн болуп калган экен. Чоң болуп. Кызым мына ушу Козогочундага жээн болот да онда. Мына ушу Арал. Кызым, мына ушу Арал мисалдык Бөрүтөкөй деген жер ушу Аралдай жер экен. Өйүз бүйүзү, калкы ушундай түз гана чогуу. Ол ошо Сайытбектин жери ошол жерде экен. Булар ошол барган, булар жаманда башта ошолор менен сал Сүйлөшүп туруп. сүйлөшүп жүргөн экен да. Барган эле күчөп кетишин сага Олар ушунда. Ояктан кысылсаңар келе бергиле деген экен да чамамда. Мен ушундай Баарын сүрүп айдаганга караганда. Чогуусу менен эле барып, ол адам утурлап келип эле, кудду ошо Бөрүтөкөйгө эле ошол адам өзүнүн жайында эле жайлаштырып калган да. Арчабек, Арчабал деген жайлоосу бар эле, Кең кол деген жайлоосу бар эле, ошондо жайлап, булар ошо малы менен, пулу менен эч булар кыйналган эмес. Чогуу менен отуруп калган. Сүрүп кеткен экен булар. Ошол эле ошол жээндерин аркалап эле, мына Маматали палбан болуп, Султан, мына Султанбек болсо, Сайытбек ол канамат болуп, жөлө булар күчүрөп эле жаткан да, булар эч ондой бир келгин болуп. Куда чачыңыздын тербей белен жарат жок экен да. Караңыз, буякта ырысын. Анан эмнеге сиз ошол баягы 29 жылды, 29 жылды 100 жылдай болуп кетти деп эмнеге антип атасыз дейм да, же жашоо кыйын болгонбу сизге? Эмне дейт? 29 жыл жашадып, кыйынчылык болду дейт. Эмне себеп, эмнеге кыйналгансыз деп атат. Жок, кыйналганыбыз жок, өз эркибизче, өзүбүздүн тижаратыбыз. Эми бирөөнүн эли да. Элден сейт экен да өзүнүн элин. Элден ушу бирөөнүн эли. Жылдык өмүр 100 жылда, 100 жылга кетет атпайбы ошол. Келгинсиң да. Алайлык сугандарды сыңарбы деп турат ушу. Эмнең ичине кирип ушундай ушу дос жар болуп, куда карындаш болуп турсаң, алайлык деп турат. Ичкиликтер дегендей да. Булар алиги Али мына жерде кытайлыктар дегенге окшош, ал жерде ошо алайчы деп турат. Ол отузул, ичкилик, мына жерге келгенде анабы көк жатык, анабы байыш, мынабы фалан, ондай гап жок. Анан бул жерден баргандар майли ичкилик болсун, майли махофес болсун, бир туугансың да. Базарда болсун, тойганда, ушу тойдо болсун, каерде болсо, о, фалан жерде. Улакты жамаатташып чабат деген. Бир жерде бир үйлүү келгин болсо, биздин тууганыбыз экен. Кеткенсиздерби же кандай? Жок. Ол убакта. Адамдар буяктан мына жерлер, мына көк белдерге орус келип, ар жерде мына жакта заман курулуп, тоз колхоз болуп, Мындай тактан кулап. Ошондой болуп келген да, ал убакта биз бала элек. Адамдар анан кийин, айныкса, мына калмактар бай экен, Үсөн, Айдарлар Алайга жайлайт экен, Алайга кеткен экен. Анан мына Төлөмүштүн жана Курбанбек Акташ, ол эм бай эле. Ол эм ошо Алайга жайлаган экен. Ошондой байрактар сал коопсуп, замананын мына жактан келе жатканын. Малды басып алат экен деген кептер болгон да. Малды ортолукка алат иштегенде, малды качырып качырып, анан ошо Алайларга жайлап кеткен да. Ошондон анан менин атам бир элдин арасында неме магазин курган экен, кооператив, Кожокелге. Кооперативге ал убакта тери, жүн, ар бир 15 күндө ол жыйган малдын эсебин алат экен. Отчет алат. Орус алабы? А? Орус алабы? Жок, жанагы сельпонун адамдары алат да. А сельпонун биякта хозяины бар да. Ол убакта ошо каммал жыйып туруп, бияка өткөзүп бере ошону. Анан атам эч ол арканам жей алган эмес, териям жей албай, жүнам жей албай, адамдар түз тарапка качып эле жок. Анан отчетун бере албай, атам ошону качып, анан Алайга барган. Алайга барып 1-2 ай Негизги максаты ошону айтып. Алайдан анан кийин ол башта барып жүргөн экен да ояка. Соодага барып жубаяк. Ояктын шар шаратын билет экен. Болбоду эми, бул кетпесек болбойт деп анан. Анан калмактардан бир алты жети үйлүү олор сүрүлүп жөнөгөн. Олар байлыгынан коркуп. Ол калмактардан ол Айдарбай те бир 500-600 кою бар, бай экен. Ишендинен бир 500-600 кою бар. Ошо калмактар бай экен ол убакта. Малын качырып ооруга барса, ана жактан Молдонияз деген бир жооштордон бир өзүнчө эле бир басмачы болгон неме келип алып, бир мынча аскерди баштап келип алып, ошо Айдардын кою, Үсөндүн коюну бүтүн ошо контрабанд кылып айдап кеткен. Алиги Орунбай дегенди ошо койго кошуп алып, жоготуп, камап, ошонун нары жок кылган экен. Анан ошондой болсо эми Айдарбай өзү буяка келип, баласы Апсатар, анан ошол Үсөн, Ботобай, Төөгөз, ошолор бир алты жети үйлүү анан Кашкарга качып өтүп кеткен да. Мал палы менен. Алганын жагы Молдонияздар бир мынча төртүнчү, ол убакта аскер деп айт эле, төртүнчү дейт эле. Төртүнчүнү баштап келип алып, ол адам бир тарабы өкмөт менен сүйлөшкөн, бир тарабы басмачылар менен сүйлөшкөн, ошондой оратор адам экен. О ак босогодо. Ошолорду баштап келип, көп малын ошо жаңы Айдардын баласы Орунбай менен баарын камап, айдап кетип, контрабанд кылып жоготкон экен. Онун калганын айдап, Сарколго барышып, ошондой эми баарыники бир 500-600 кой болуп жүрдү. Кийин о жерде бир жыл кыштап Сарколдо. Кайтып анан дагы о жерге алымсынбай, анан Каракөлгө дагы мына Тажикстан табага келгенде, анан о жерде бүтүн анан Тажикстандын кыргыздарына 10дон, 20ден, 15тен анан колхозго бүтүн анан бөлүп берип, бу жерге келгенде. Анан бул Үсөн, Айдардын баласы жаңы Апсатар, Ботобай, бул Төгөздөр анан корук өздөрү келген. Малдарын Малдарын алдырып жүргөнбү? Алдырып бияка келгенде жаңындай колхоз курулуп калган убак экен да. Биякта кооператив, бияк не бар болсо? Алдырып анан коюнча ошо малдан эч кандай өздөрү жей алган, буйруган эмес экен да. Аки Сопунун атасы. Ким? Аки Сопунун атасыбы? Аки Сопунун атасы Төгөз. Абдаздын атасы. Абдаздын чоң атасы. Чоң атасы. Төгөз ошол Абдирасулдун атасы, бул Абдирасулдун баласы. Абдирасул менен Ботобай бир тууган. Бөлүн балдары. Бул мына аяк, мына бул. Мына Ноокаттан нар жагы, буягы мынабу Жалал-Абадтан оягы баары ушу ичкилик, кыпчак. Бул биздин Октузулга кошулбайт. Ичкиликтер бизге Ичкилер жаш билбейсиңер да. Бул ичкиликтерчи балдар. Өтө жаман кыйын шум калк келет. Закончу келет. Бирок мына дин илимден эм алдым булар. Закондон эм алдым. Баатырлыкта илгери жоокерликтен. Падышалар ham ошолордон чыккан. Падыша ham ошолордон көп чыккан. Ушунга чейин да. Бул илгерки баатырлар ham булардан көп чыккан экен. Мына падышалыктагы кечээ эле мына силер туулуп электеги совет курулгандан бери жагындагы чоңдор бүтүн ушулардан да. Кечээ эле 30 жылдан мына Исаров чыга калып, бир жылга калбай өлтүрүп жоготупту. Ичкилик. Анан аркалыктан мына Юсуп Алиев бир 10-20 жыл ошол. Эми ошол аркалыктар менен биз баарыбыз ошо Адигине тагайдын балдары 30 жыл боло албай эсептелебиз. Ичкиликтер бул кыргыздарга мындай бир баягы бирөөдөн төрөлүп келген аялдын баласы катары эле дейт го. Ошо булардын эми санжырасында Моңгуштарды. Айтат экен. Ушундай келген дейт. Ошо Адигине, моңгуш деп экиге бөлүнөт да. Жок, моңгуштар бөлөк. Моңгуш ол Адигиненин ичинде. Адигиненин 30 жылдын. Кыздын балдары. Бу мындай келип калган дейт ага. Бу мисалы үчүн бирөө катын алса, ошонун мурунку эринен төрөлүп келген бала катары эле келип калган. Ичкиликпи? Ичкилик. Булар түптүү калыптыр. Түптүү калыптыр. Ичкилик бул мындай да. Кандай болбосун ичкилик. Неге 30 жыл, неге? Бизди деле тоотпойт. Биздин 30 жыл аралашып барсаң, эй, тууганым, кайсы элденсиң? 30 жыл, 30 жыл. Анау Начар кыргызбы? биз анауларга кошот анау. А деген жол болду да. Жок. Силер анау Катка кошобу. алалар андылга барган анау Коңкобайсыңар дейт бизде. ошолордун тууганысыңар да деп эле бизди ошол Жок, чоң баштарга кошуп коет. 30 жыл, 30 жыл. Неге 30 жыл дейт? 30 жыл эмне дегенин билбейм, бирок 30 жыл. Мына мондолордун санжарасында айтат. 30 жыл ичкилик дегендин мааниси о эми муну мынандай уламалар жакшы билет. Бизге окшогон адам. Бир заманында бир улуу зат болгон экен. Улуу зат болуп, муну бир мөөтөмгө чыккан экен. Ошол убактакы ошол бул эми сахабалардын убактындагы, чарыялардын убактындагы, эми ошол эски замандагы геп эми. Анан ушу бендем кылган экен да, эми зынага барды, күнөөкөр болду, күнөөгө кулагы асы Шариаттан тышкары чыккан демек, дейми. Дегенде ошол убактагы шарият аялдын аты Анал экен. Анал экен, эркектин аты эмне экен? Экөөнү ошол убактагы шарият анан даррага буйруган экен. Даррага буйруп, анан дарра менен өлтүрүшкө дарра буйруганда ура берген экен, ура бергенде анал хак, менем хак, анал хак, менем хакмын, анал хак деп акы эркеги ошондой деп сүйлөп тура берген экен. Акыры дарра менен өлтүргөн экен экөөнү. Өлгөндө ham өлүп кетип баратып, анал хак, менем хак, анал хак ва аялдын аты анал экен. Менем акмын деп. Менем хак, экөөбүз тең акпыз деген экен. Ого болбой ошол убактакы өкүм өлтүргөн экен. Өлтүргөндө өлүгү ham айтып турган экен. Анал хак, менем хак деп. Эми муну күйдүргүлө деп күйдүрүшкө өкүм кылган экен. Күйүп жатып ham сүйлөп турган экен. Куданын эмри менен. Анал хак, менем хак. Күйүп болуп күл болгондо күлү ham айтып турган экен. Анал хак, менем хак деп. Муну дайрага салып бергиле деген экен. Дайрага алып барып салып бергенде дайрада агып кетип баратып, баягы экөөнүн өлүмү күйдүргөндө аппак, кудду ак касадай, сенен кудду ак касадай болуп ак көбүк болгон экен, ак күл түшкөн экен, аппак күл. Анан дайрага салып ийгенде ошо дайрада агып кетип баратып, анал хак, менем хак, анан ошондой көбүк ham сүйлөп кеткен экен. Дайрада агып кетип баратып, анан ошо бир мына шапан дайрасында дайрада агып кетип баратып, анан бир жерге барганда бир кайнам бар экен, мындай эмелген. Ошо кайнамдан кийин мындай эмерилип, анан баягы көбүк эмерилип турат экен. Тургандын аралыгында бир падышанын 40 канизе кызы болот экен. Олар анан ошо дайраны бойлоп ойноп жүргөн. Ойноп, тамаша кылып, анан чыгып келе жатат экен. Чыгып келип, баягы көбөккө туш келип калат экен. Көбөккө туш келип, ушундай баары катар отуруп, анан тамаша кылат экен да. Эй, ажайып бир көбөк экен, а бул ажап бир адам көзүң күйөдү га дешип, тиктеп, таза катар отуруп, анан кийин аста барып, анан кийин бири колун тийгизген экен. Колун тийгизип туруп, мындай тилине даамдаса, бир ширин, бир галаты бир ляззат пайда болгон экен. Онан анан эй, бир ширин эле, бир галаттуу бир адамдын бадани чымылдайдыган эле бир ляззат пайда болду десе, ушу бирини көрүп, анан баягы 40 канизат түтүн анан баягыны таамдаган экен. Куданын эмири менен ошо 40 канизат ошол таамдаш менен баары моюн оор болгон экен, оор болгон экен боюнда. Ушуну менен болот. Анан булар анан барып, анан ошо падышанын алдыга барганда, анан дагы эмнеден дагы бир мынча гап бар эми, мен ошо түшүнгөнүм ошо. Коюнки ошол падышага барып, баары ошо боюнда бар аял болгондон кийин, буларды таркатышка тайяргерлик болот, өкүм болот падышадан. Муну кандай кылып таркатыш керек дегенде, падышадан өкүм болот: мына 30уну бүтүн тоо ташка таркатып ийгиле, ар жерге, ар тоого таркатып ийгиле. Мына 30ун, мына 10ду мына ушу падышалыктын ичкери жакта алып калгыла, бул мына ушу 10унан иш чыгат, 10у мына ушу падышалыктын ичинде болсун, а 30у ошо тоо ташта ошо балалуу болуп, ушул жерде эл болуп, ушул жакта болсун деп, 30ун тоого таркатып ийген экен. 10у ошол падышалыктын ичинде калып, алиги ичкиликтен илимдүү көп чыкканы, закончу көп чыкканы, ошол ичкери жакта калып, окуп, түшүнүп, бүтүн ошол ата бабасынан булардын ошондой билимдүүлүк мурас калган деген гап бар экен. Ичинде калган экен. Ичинде калган. Ичкилик дегени маани ошол. Ичкилик дегени ошо ичкери, ошол баягы калгандан. Контордун ичинде, ошол ордодо калган экен да. Ошондо окуп, түшүнүп, баары ошондо анан эл болгон экен. Ошол үчүн булар ичкилик дейт экен. Ошол ичкериде калган 10 кыздан таркаганда. Нахактан өлтүргөн экен. Тоо таркага кеткен 30 кыздан таркаганда 30 уул дейт экен. Ушундай болуп, анан эл болгон экен. Ошо 30 уул менен ичкиликтин баяны ушундай экен. Муну мен каяктан билейин? Бу кечээ Исали менен Мавзидин экөө дос болуп, Исалин Кашкарга паша болуп, анан теңчилик заманды курбадыбы? Ошондо Мавзидин бул жердин өкмөтүнө окшош, бул жерде ham бүтүн зомагер деп бийлерди, байларды, казыларды өлтүрдү. Жок кылган. Жок кылды. Байларды пончук деп, кулак деп, олорду камады. Куду Сталиндин саясаты тең. Илгери бу Сталин ол Сибирге айдап, ояк буяка өлтүрбөй эле айдап жок кылган экен. Ол ушу моментально кышлак кышлак токтоп берди жана эле. А ол байларды жерегеси катта капиталисттик бай деп, ону 20 жыл, 15 жыл камап жок кылды. Анан жаңкы миң башы болгон, казы болгон, бийлик кылгандарды ушу кышлакта бешөө чыкса, бешөөнү ушу кышлакта атты. Папанды папанды атты, чечтебени чечтебеди атты. Ушундай кылып. Шуну сиздер көрдүңүздөр да, э, буякта? Вай, чогулушунда болуп, камбагалдарды кадырын көтөрдү, камбагалдарды сайратма кылып койду. Кара, мынау унсур деди, баягы катта бий болгон казыларды. Мына унсурлардын үстүнөн эмне вазиятыңар айттылар деп, олорду сайратып койду. Олар чоң кылды да. Кыйкырып турат: бастырылсын, өлсүн, бул унсурлар жоголсун деп. Капиталисттер жоголсун, бийлер жоголсун деп атат. Мына бизди мындай кыйнаган, урган, сөккөн, бизди мынау мал бактырган дейт да. Камбагалдар кыйкырып турат, Кашкарда камбагал көп болгон экен. Анан ушундай кылып, анан заман курулбайбы? Ооба. Курулуп, Бул өкүмаралдар жоголот, камбагалдар баары кадыры көтөрүлөт, эр аял укуктар баары барабар болот. Онан барып анан жер ысылаатын жүргүзөт. Жер ысылааты болгондон кийин анан 35-, үч карыш аракат деп дагы бир закон чыгарган, үч карыш аракат деп. Олар эми ошо байлар үчүн асылган. Асылган. Байлардан кийинки орто дыйкандарга асылган олар. Ошондой кылып, анан баары заманды тынчытып болгондон кийин анан Мавзийдинден анан бир приказ чыгат. Бир приказ чыгат. Бул приказ эмнеге чыгат? Хамма улуттарды эсептеп келип, кыргыз. Бул кыргыз өзү кайдан бина болгон? Мунун бир ордосу барбы? Мунун бир шаары барбы? Илгертен чыккан бир мамлекеттик баатыры барбы? Ушуну бир текшерип сурап келесиңер. Бул өзү кайдан бина болгон? Бул капырлар айтат экен да, бул кыргыз деген өзү бир жапайы калк. Бул бир улуттардан тышкары эле бир талаадан бина болуп калган эле бир жапайы калк деп баалайт экен да олар. Анан ошондой гап болгондо, анан бул жапайы болуп бир талаадан эле бина болгонбу же менен бир таби түбү барбы? А мунун бир ордосу барбы? Мунун улуту кандай? Мунун илгертен бери бир жоокерлик баатыры барбы? Муну текшерип сурап келесиңер деп, анан эл элге, жер жерге, анан кыргыздын арасынан анан кийин комиссия жөнөткөн. Жөнөткөндөн кийин анан эл аралап келип, анан чогулуш кылып, анан муну талап койгон. Эл журт, аксакал, молдолор, казылар, илгерки эски казылар баары өлүп жоголду. Эми азыркы жаңы замандын казы. Жаңы замандын, жаңы заманда деле жаңы катта казы болгондорду өлтүрүп жоготподубу? Ооба. А бийлер же дагы эле жаңы чыгат да мелден. Жетим аксакал бийлер бар да. Ооба. Ошолордон анан суроо кылат. Кана, эми кыргыздын бир түбү тарыхын бир айтып бергилечи, кайдан бери? Бул падышадан өкүм келип атат ушундай дегенден кийин анан молдолордон сурайт, аксакалдардан сурайт. Ошондон анан жаңы мен айткан окуяны баштайт. Анал хак манан хактан баштайт. Кайдан бина болгон өзү? Бул өзү кайсы мазхабка кошулат? Бунун мазхабы кайсы? Мунун пайгамбары кайсы? Кайсы динде? Кайсы динде бул деп, анан кийин муну уңкур чуңкурунан бери көөлөп, анан кийин мына талап коет. Анан баары, анан эми эл болгондон кийин билбейт да баары көбү. Билгени хам болот, билбегени хам болот, бири биринен сурайт. Сурап келип, анан эми айтпайсыңарбы, эми кыргыздын өзү түбү тарыхы бина болгон. Бири туруп айтат: маймылдан пайда болгон бул кыргыз өзү, муругу маймылдан деп бири айтат. Бири жок, талаадан эле бир ошондой бир бина болуп калган экен дейт. А неме дейт да, онун аралыгында жана башка улуттар хам болот: уйгурлар болот, монголдор болот, казактар болот, тажиктер болот. Олар хам туурадан гап кошот. Чындыгында булардын таби түбү жок, олор булар деп, олордун хам о гап сүйлөйдүгөн кызматчылары бар да. Атайлап чыгат да. Дегенден анан кийин булар анан кийин ошо анал хактан баштайт. Биздин бина, кыргыз, биздин бина болушубуз кудай тарабынан, куданын амир буйругунан бина болуп, ошо анал хак манал хактан биздин уругубуз ошодон бина болгон. Анал хак ошондой болгон, ошо шарияттан чыкты деп, нахактан муну күнөөлүү кылып, ошол замандын шарияты өлтүрүп, анан ушундай болуп, ошо 40 кыздан таркап, 40 кыздан анан кийин ошо ар тоо ташка, кыргыздын тоо ташта таркап кеткен ошол 30 уулдар, неме, 30 кыздан. Ичкиликтер дегенибиз ошол ичкериде калгандан. 10 кыздан. Мунун таби ушундай деп, анан муну бүтүн анан кагазга жазып, тизмелеп, анан кийин муну анан ошо Кытайдын пашасы Мавзийдинге анан алып барат. Ушундай экен, булардыкы ошол анал хак манал хак дегенди уруп, ошол заманасындагы ушундай. Падышасы өлтүргөн экен, ону анан өрттөгөн экен, ону анан сууга салып ийген экен. Ол көбүк болуп барып, анан кийин бир жерде туруп калганда, ошондоку ошол падышанын, эми ол падыша мусулманбы, капырбы, ону билбейт, бир падышанын 40 ганизеги. Таамдаган экен. Анан боюга болуп, анан катын болуп, ошонон таркап, анан булар экиге бөлүнгөн экен. Ичкилик 30 уул деп, ичкери жакта калган ичкилик, тоо ташка бөлүнгөн 30 уул деп, ушундай айтылган. Булардын түбү тайгы уругу ушундай экен дегенде, анан ошондо айткан экен: «Ондой болсо, булар эми, булар маймылдан бина болду дегениңер бекер экен, талаадан бина болуп калды дегениңер бекер. Кыскасы, бир көпүктөн бина болуптур да булар», — деп, анан кийин ошого жорогон экен. Мен ошондой дегенде ошонон укканмын да. Ошо кыргыздын ошо 30 уул ичкиликтин мааниси ошол 40 кыздан эки бөлүнгөн жерден бөлүнөт. 40 кыз, кыргыз окшоп турбайбы? Немеси, мына китепте айтышы боюнча, мен бир жерден окудум эле, 40 кыз эмес, 40 ууз экен да, 40 ууз. Гуз деген уруу болгон. Анан гузан деп коет экен ону, түрктөрдө ууз деген экен, немелер, башка хакастарда гуз деген экен. Мына бир немелерде онун маанаси 40 жигит деген маанада экен да, гуз деген. Бул 40 жигит дегени анан баягы түрктүн аскерлери болот экен. Мына түрктөр бар го, түрктүн аскерлери. Түркия эмесеби? Бул мынау половецтер деп, ошол кыпчак деп коет экен. Кыпчак орусчасы половец экен, көчмөн эл дегендей ушундай. Анан бул мына ушу талааларда көчүп жүрөт экен да бул элдерчи. Буягы ошо Жайык деп, мына Волгага чейин, буягы мынабу монгол талаалары, буягы мынабу Алтай тоолору, Сибирь, ушунун ортосундагы талаада көчмөн элдер, түрк уруулар көчүп жүргөн экен да бир кылымда. Ошондо мунун ошол чек арага немелерди коет экен да, жигиттерин коет экен. Анан ошол 40 жигити ошо бир жерге койгон экен. Ошол айлап, жылдап булар ошол жерде тоолорду ошол душмандардан коруп турат экен да айтылган. Ошондон кийин ошол жигиттерди үйлөш керек деп, анан эми ишенген ошол неменин, түрк армиясынын жигиттери келип, ошолорго анан кийин кыз алып берген экен. Булар кыз алып берип, ошолор баардыгы уулду болгон экен да, 40-ы тең уулду болгон экен. Ошодон туулгандарды булардан анан баягы 40 уулдар деп койгон экен да. 40 ууздун балдары болуп кеткен экен да булар. 40 ууз булар. Ошол маалда түрктөрдө ошо жигит дегенде, мисалы, мына хан дегенде ажоо деп келишкен, усун деп, ошондой бир өздөрүнүн тилинде болгон экен да. Усун, ууз, ушундай немелер болгон экен. Ошонан муну 40 кузан деп коет экен да. Ошонон 40 кыз эмес, 40 ууз болгон экен өзү. Анан 40 Кыргыз ууз. Ошол баягы туулгандан кийин, ошол 40-ы туулгандан кийин, 40-ынан 40 ууз болуп, кийин ошолордун арасынан мындай тандалып тандалып, 30-у ошол чек ара боюнда калып кеткен экен балдар. Калган 10-у хан өзүнүн немесине тарткан экен да. Булар тандап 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 алып, ошондон ол баягы ичкилик болуп, бизде ичкилик деп коем да. Ошо 40 уулдун ичке алып кеткендердин. Иштеги баягы бийлик ишине аралашып, неме болуп кеткен ошол. Мына уламалардын айтышында эми кыргыздын уругу пак. Жаңкы анал хак, манал хак деген өлгөн эки зат, ол Кудайдын эмири менен кастан ол бир улук зат болгон экен да. Оны Эми ошол убактагы хак дегенибизге кошулам да. Ошол убактагы душмандар нахактан мөтөм кылып, ошондой ошол абалга келди. Бул дегениңизге ооба. Эми ону Мына мен айтайын, 40 кыргыз деген сөзүңүз өзү 5 миллион. Баардык жалпы орус, кыргыз баарын кошкондо. Эми мунун ичинде таза кыргызды эсептеп келгенде 3 миллионго жетер жетпес, 3 миллион дейли. Эми ушундай аз бир 50 миллиондук калктар бар азыр. Өзүнчө мамлекети жок. Мынабу уйгур дегениңиз. Сиз билесиз. Кытайда паланча миллион экен. Бул ар жерде ушундай көп улуу чоң калктар бар да. Булардын ушундай мындай бир мекени же болбосо ушундай немеси болбой калган экен. Булар сиздин сөзүңүздөн келип чыгып атат. Ушу аз болсо дагы пактыгынан бир мамлекет түзүп, бир отан түзүп дегендей бир немелиги ушудан билинип турат да. Болсо канча, 50 миллион экен уйгурларыңыз. Бул өзүнчө кыргыз, Кыргызстан областта, райондордо кыргыз өзү кожоюн, өзү партия болуп, партиялык уставды өзү өткөзүп, ошондой беле? Ошондой эле. Бул Кытайда. Кайсы организация болсун, мейли район болсун, мейли мына өкмөт кышлагы болсун, азыр ушул убакытта эч башкармасы мусулмандар эмес да. Зуңу Кытай. Аттаки өкмөт мына кышлакта көкпөдө өкмөт боло турган болсо, өкмөт башчысы Кытай. Орун басары мусулман. Районда ham ушундай, областта ham ушундай. Өз эркини, өзүнүн улуттук эркини берген жагы эмес да. Бүгүнгө чейин да. Ушу жаңы сен айтканыңа байланыш чыгып атат да ушу. А бизде бул Совет өкмөтүнүн убактында азыркы өзүнчө өкмөт болуп калды. Улут неме, мамлекет бар. А союздун убактында деле Кыргызстанды кыргыз башкара беле? Ооба. Районду ham кыргыз башкарат эле. Ай, орун басарлары орус болот эле. Хаммасынын баштыгы ушу Кытай. Орун басары, ошонон ушу төмөнкү кызматчылар баары мусулман. Башкармасы мейли область болсун, мейли район болсун, мейли ушу Кытай. Азыр аш Кытай менен уйгур жак тирешет экен да. Кытай менен уйгур аш тирешип турат да азыр. Тирешкен менен Кытай. Уйгур Кашкарда, мына Кашкар ошо артыш немелерде чабышып жаш бала чакаям. Эч жаш балдар ям ит келишпейт да. Анан кыргыздарды ham чекелет экен уйгурчу жерде. Кызыл суу дейт. Онун ham аты эле кыргыз область болгон менен баары эле Кытай, уйгур. Баары чогулуп, ошо мен о 80-жылы, 90-жылы барганда эшегин асып коюптур эле. О миллион ана жакта турсун, уйгур көп. Даже казак ham көп. Ошондо 222 миң деп жазып коюптур эле. Кыргызды. Кыргызды. 200 миң, 200 миң, 222 миң деп жазып коюптур. Жарым миллиондун жарымы. Миллион каякта жатат? А уйгурду 6 миллион 600 миң деп жазып коюптур эле. Казакты 1 миллион 500 канчаям деп жазып коюптур эле. Тажик ham аз экен, тажик ham бир ушу кыргыздан сәл пәл азыраак. Кыргыздан азыраак экен. Ошондой эле. Азыр 16 миллион уйгур бар экен ошол Кашкарда. Ошо онан бери уйгур көбөйдү да, 7 миллиондон ашып кетти. Ошол эле ошону мисал кылган экен да. Бир 200 миллион кыргыз бир мамлекет болсо, биз канча миллион калк эмнеге мамлекет боло албайбыз деп уйгур Кытайга жанып, өздөрү ham өлүп жоголуп, канчасын өлтүрүп, канчасын кыйратып, анан акыры курагынан туруп берди да. Ошондо Пекинге уйгурдун өзүнөн канча миңдеген атып ийген экен. Кытайдан ham булар көбүн өлтүрүп ийген экен. Ошо тополоңу басылгандан кийин анан ар элден, ар уйгурдун ар шаарден бар да. Булар Кытайдын шаарлары көп да, ар шаарында уйгур бар. Ошолорду ошо ар шаарда уйгурлардан жыйып бир 200 жыл Пекинге айдап барган экен. Бул залалды бизге ham кылдыңар, көпчүлүк өзүңөргө кылдыңар. Канча адамдар өтүп кетти. О биздики, ол канча өлсө ham, о бир чымын чалган билинбейт. Силердики аз гана улутсуңар, канчаңар өлүп жоголдуңар. Бизге тийишебиз деп. Эми эмне ой менен ушундай кылдыңар? Аян бир өзүбүзчө мамлекет бололу дедик эле, ол эле, бул эле. Ошондой айткан экен. Биз силерге бир мисал кылып айтып берели. Биз бир мына түптүү мунар терекпиз. Мына бир катта чынар бир терекпиз. Бул мунун түбүндөгү тамыры каяктарга тамырлаган, муну оңойчулукта бул чынар теректи жыгытканы болбойт. А силер ошо теректин айланасында кичине кыбырап басып жүргөн чүмүйлүсүңөр. Бул чүмүйлү каякта, терек каякта? Силер ушу чүмүйлү ушу теректи жыгабыз. Ушуларга сөз бербей өзүбүзчө бир ушулар менен тирешип мамлекет болуп алабыз деп эмне мынчалык залалга учурадыңар? Ой, биз бир түптүү терекпиз. Силер ошонун ичинде көрмөлөп жүргөн чүмүйлүсүңөр. Бул бир мисалга. Ушу түптүк терекке илешебиз деп, шуну жыгып, биз өзүбүзчө бөлүнүп чыгып кетип, мамлекет болобуз деп канчалар жок болдуңар. Бул эмне деген залал, муну деген кайда? Эми кандай кыласыңар? Оңдоп айсаңарбы? Же да габыңар барбы дегенден, жок, габыбыз жок. Туура, акыйкатты түшүнбөгөн экенбиз. Ушу теректин түбүндөгү өрмөлөп жүргөн чүмүйлүгө мисал кылып айтканда, ошого өзүңөр ойлоп көргүлөчү. Ошо мунар терек ким болуп турат? Чүмүйлү ким болуп турат? Чүмүйлү биз экенбиз. О жерде Кытай деген гап жок, хансуу дейт. Силер хансуу, улуту хансуу экенсиңер. Ошол эми ошол мунар теректи оодара аласыңарбы? Ошо чүмүйлүлөр оодара алабы? Оодара албайт. Эми биз түшүнбөгөн экенбиз, эми тынч жашайбыз деп, анан ошол жерден таркатканда, анан өзүңөрдүн диниңер болсо, ону ачык айткыла, диниңерде жашай бергиле. Мачитти башта жок кылып ийген экен. Мачитти кандай кыласыңар? Мачитиңерди кургула, мачитке бүтүн имам шайлагыла, өз дилиңерге эркинчилик бергенден кийин өз дилиңерде жашай бергиле, биз менен тирешебиз дебейт. Ама эмнеки камчылыгыңар, кыйналган жериңер болсо, айткыла, биз таярбыз деп, анан ошол жерде 20сын алып калып, калганын жооп берген экен. Эми ошондон бери ошол мачит куруп бериптир, тоолорго мачит, бирок партия. Өт мынандай балдар, комсомол, коммунист, өз эркиңерде деп, андай баары коммунистлашып кеткен да, партия социалист. Турат тамырын орундарында. Анан ошол алып калган 20 адамды жок кылып ийди деген. Саат кыйындарын тандап. Кыйындары ошо чечир аракат кылып, элди күчтөгөн адамдарды баарын ылгап алып калды. 1 600 000 деп. Онан бери канча миң өсүп кетти. Ошол үчүн Кытайдан бир баладан ашык бала кылдырбайт. Кыргыз үч бала. Үч бала эле ошо эң илгери. Азыр ону эми экиге алып келип койду. Тажик бир. Уйгур ам эки. Кыргызды бир катар үч кылып, уйгурду эки кылган. Кытай өзү бир. Тажик аз экен. Тажикти төрт бала кылган. Олорду ham кыскартып отуруп, азыр эми кыргызды эки, уйгур ам арзанып жүрүп, одан эки экен. Тажик үч экен. Онан башка бине болгон баланы аборт кылып эле, кышлак кышлактагы, шаар шаардагы аборт кылып алып беришет. Ошо кытайлыктар ыйлады да. Шу баланы биз эмнеден жигарыбыз күйүп эзилип кетти. 6 айлык, 7 айлык, бала 4 айдан өтүп, 6-7 айлык болгондон кийин расмий ол адам болот экен да. Ошо 6 айлык, 5 айлык, 7 айлык балдарды аборт кылып алып таштаганда, о жан кирип, ыйлагыдай болуп калат экен. Аборт кылып алып, анандай больницанын ичинде, анандай жерде ыргытып коет экен. Ошо кыңылдап, иттин күчүгү кыңылдагандай, мышыктын баласы миңоологондой кыңылдап жатып өлөт экен. Ошонун тоошу жигерлерибизди эчип, жүрөктөрүбүздү күйдүрүп берди деп ыйлашкан. Бу капыр кебир көзүбүзгө көрсөтпөй, билдирбей жок кылса эле, ушу кыңылдаган тоошу кулагыбыздан кетпеди деп ыйлашты. А бир менин жаңы жээним да Бекжол келбедиби? Ооба. Ошонун кайнатасы Мухаммад молло деген бар эле. Ичкилик болот эле. Ошол бир баласынын, ошол Бекжолдун үч уулу бар. Ошол үч бала экен деп, үч уул көрүп, үчөө ошо барайын, азыр үчөө адам болуп калды. Онун аркасынан эле бир кыз көргөн экен. Ошол кызды бекитип, качырып, ошол атасы, кайнатасы, ошо жаңы Мамат молло кайнатасы. Ол тоодо. Ошо бекитип, ошол кайнатасынын үйүндө бекитип, ол кыз чоңоюп, бир 10го 9га чыгып калыптыр. Кечээ кийин барганымда эле бир кызды үйдөн чыгарып алып, ушу катын экөө кирип эле жалынып жалбарат, эшикке чыгарбай. Бекжол аканын кызы бекен? Бекжол аканын кызы бекен? Бекжолдун кызы экен, ошол атасыныкында бекитип жүрүп чоңоюптур да, кайнатасыныкында. Жок дейт да. Сырап. Анан мен: «Эй, Бекжол, бир эле кызды талаага чыгарбайсыңарбы?» деп эле жалынып, «Кандай кыз бул?» десек, «Талаа индебей коюн деп. Анан ол кайнатасы. Анан сурадым, анан далдага барып, анан: «Тага, бергелиң эле, мунун бир окуясын айтып берейин. Тага, ушул кызды карасаң, эми бир мөлтүрөгөн, бир чырайлуу, жакшына кыз. Ушуну жигарим эзилип, ушинтип кайнатамдыкында чоңойду. Ушуну алып келген экен, кечээ келинин алып келди, ушу келинине кошуп ушу кызды алып келген экен. Келини болсо анау үйдө отурат, бул кызды талаага чыгара албай отурабыз. Ушу бир 4-5 күндөн кийин дагы тоого кетпесе, бул жерде катпайбыз», бир чырактай кыз. Анан баягы эмес болуп, ушу кыжаалат, чекесин кармайт, жаагын таянат. Аба жок да. Кыжаалат. «Ай, дамылла, эмнеге кыжаалат болгондой эле болосуз?» десем, «Эй, аба, менен кичик да эми, менде кыжаалатчылык чоң болуп атат. И ай, аба, анау келин менин келиним, – дейт. – Онун эки баласы бар, – дейт. – Азыр эми келин 6 айлык боюнда бар, – дейт. – Кечээ эми ошол жердеги көмүлгөн жергиликтүү активдер келинин 6 айлык боюнда бар экен. Айыл доктурлар бар экен да, текшерип, көрпө көрпө болуп, ушу машинеге түшүп, топ топ болуп жүрүшөт. Ону мына өкмөт менен каблашкан, бир жерге бир здание, курулуш салынат да, ошого мен фалан жерге мынча метр курулуш салып, бир здание саламын деп, уйгурлардан, мусулмандардан бирөө, мына мындай бир билимдүү бала адам чыгып, өкмөт менен каблашып, мынча миңге салып берем деп, өкмөт менен договорлошуп алып чыгат экен. Ошо бир адам менен каблашат экен. Анан кийин ошол жерге алып келип, анан чертежин түзүп, анан ошол жерге иштет. Ого кимди иштетет? Ошол жанакы балдарды, кытайдын балдарын иштетет. Ол балдар эмне балдар? Учеттон балдар. Али кытайга бир норма эмеспи? О балдар экөө болуп туулуп калган. Ошо кытайлар эми ошону өлтүрүп кое албай, ошо жашырмалап туруп, кичине өзүн өзү баккыдай болгондо, Пекинден айдап, Үрүмжеден айдап. Каштай деген да. Үрүмжү менен Кашкардын аралыгы машинеге 100 сот келет. Үрүмжү менен Пекиндин аралыгы о бир канчаям самолет менен 1 сот кезде зорго барат экен. О Үрүмжү менен Пекиндин аралыгы ям узак экен. Биз Кытайдын бу чекеси менен бу чекесинде да. Ол ошо Үрүмжүдөн бери нары, Үрүмжүнүн ар жагын Күлүй дейт, онун ар жагын Шанхай дейт. Ошолордон ушу бирден экиден терилип отуруп, эми Кашкар эми кеңириден эмне болсо да, Кашкардын жери, эли, мусулмандын арасы кеңирирээк деп, ушу айдап ийет экен да, учеттон тышкары. Ушу баягы прораб ушу курсагына гана берет экен. Ол айлык акышы жок. Ушу курсагына гана берип, миңдеген пулду алса, ошол курулуш бүткүчө ошо курсагына гана берип туруп, курулушту бүткөрүп, пулду басып калат экен. Олар ошо курсагы тоюп күн өткөнү гана эмес экен. Эл эми билет, эми жергиликтүү өкмөттөр учеттон тышкарысыны көп чукулаштырбайт. Ушу жанын багып ушинтишип жүрөт. Булардан көп, ол ар жерде бар, бир 40-50тен деп ушуну көрдүк. Рахмат. Ушундай кытай куттап кеткен калк экен да. Кытай өзүнө тең, өзүнүн балдары тең, бул башка улуттук эмес али. Жок, мусулман палбандык. Жок, палманын айтам. Ага окшогон элдин арасынан уласып чыккан палбандар көп эле бар эми. Катуу чыккан экен да ошол палман. Мамасам өзү. Ол эми палбандыктан чыкса чыккан. Жомок да эле. Канасызбы? Жок. Акыйкатчысы болот. Шарият адамы болгон экен да, эмне болсо дагы. Ким? Манас. Жок, шарият адамы. Ооба. Неме, намаз окуп отурганда аркасынан сайып өлтүргөн. Манас эле, мисалы үчүн, Орозбайдын, Сагынбай Орозбактыкын неме кылсаңыз, ол башка. Атам айтып аткан кашкарлы май Жусуп мамайдыкы такыр башка бири бирине түшпөйт. Саякбай Каралаевдики дагы. Жок экен да булар. Эч бири немесине түшпөйт. Мисалы, анан паланча Жок эле. Тарыхта, мисалы, мынанчанчы жылы туулган деген тарыхы жок да. Ошончо Манас айтып келгендер, мисалы үчүн, ошо ыр кылып кошо тарыхка. Күнүн белгилеп айта албайт. Мына, мисалы, пайгамбарыбыз 6-кылымда туулган, ушул күнгө чейин, мисалы үчүн, айтып келет. Пайгамбардай улуу зат эмес да бул эми. Жок, ондон мурункуларды ошол маалда, мисалы үчүн, дейт да. Ошол мурун, ошол заманда башка элдердин немелери, мисалы, тарыхта бар да. Чыңгыз хандар ошол көчмөн эл бул десең, Чыңгыз хандын көчмөн эл болгон, жазуусу жок болгон, ошолордуку, мисалы, тарыхта бар. Так айтып келет. Манас. Манасчылыгы тарыхы жок ушунун. Жок да, эч кандай жөн эле бир оозеки эпос чыгарма да. Канкейдин Манаска мусулманчылыкты үйрөткөн жери бар. Эми ал мисалы, мусулман адам Манас айтса, бул мусулманча кылып айткан, капыр айтса, капырча кылып айткан. Ар бул ойдон чыгарып айта берген бир чыгарма да. Таланты бар адамдын куруп койгон нерсесин. Манас деп өздөрүнө мындай маяк кылып алышкан дагы, ошого карап туруп, өзүң баягы илхам келгени менен кошуп, көркөмдөп, өзү кыялынан айта берген. Артык көркөм чыгарма болот. Ошо менен бул Манас деп мактаныштан өзү уят нерсе да. Бул себеби Өзү мактанатка. Кыргыз болбогон. Баалы кыргыздын атасы деп эле. Эле просто чыгарма да. Ар ким аркылуу айтса, бул жомок да бул. Жомок. Мисалы, мына тарыхый адамдар бар да, тарыхта немелери бар. Туурабы? Ошол биздин заманга чейинки 4-5-кылымда өткөн Атилланыкы, мисалы, көчмөн уулары чыгарма. О Пекинде Балламбет деген Манаска жан жигит болуп, ошол Пекиндин кадимки пашасынын баласы болобу же бир жан жөкөрү болобу, ошо Калмамбет ошо Кытайдан ошо Манастын даңкын угуп отуруп, качып Манаска келип жигит болгон экен Калмамбет. Алмамбет. Алмамбет. Жигит болуп, нечен ай, нечен жыл ушул жерде жүргөн экен. Жүргөндөн кийин анан булар Талас, ол убакта Манас Таласта экен. Таластан булар анан Кытайга чабуул жасайдыган болуп, маслихат уюштурган экен. Уюштуруп, эң алдында, чабуулдун астында Алмамбетти алдында разведка кылып жөнөтө болгон экен. Жөнөтө турган болуп, маслихат уюштурганда, Чубак деген өзүнүн ушул ватандан чыккан дагы бир жан жигити бар экен Манас. Маслихат бүтүп болгондон кийин баягы Чубак Манасты буяка тартып туруп айткан экен: «Эй, баатыр, муну разведка кылып, жоокерликтин алдыга салып, жоонун алдыга салып атасың, ишенип. Мунун асили ватаныям бөлөк, каныям бөлөк. Түбү тегеренип келип, сени менен мага жакшылыгы кем. Мүмкүн, сен ушуну жоонун асты кылып жөнөтүп, разведка кылып жөнөтүп коюп, ишенип, сен мунун аркасынан барган убакта алдыңдан бир өзү баш болуп, бир душман болуп чыгат. Ушуну сен чаки жоокер кылып, жоонун астыга салып атасың. Ушул ишиңди мен каалабай турам», — деген экен. Дегенден кийин Манас ойлонуп туруп: «Эме, бул габыңар туура», — деп туруп, мунун разведкалык укукунан алып, башканы тайиндеген экен. Мунун аралыгында дагы бир айгакчы алиги немеге жеткизет экен. Алмамбетке. Алмамбетке. Сени мына ушундай деп атат. Ишенбөөчүлүк пайда болуп атат. Мына Чубак мына ушул бул баатырга ушундай деп гаптерди үйрөтүп, сени каны да бөлөк, ватаны да бөлөк деп, ушундай кылып сени Кыргыздай. ушундай кылып атат. Сени ушу туурадан разведкадан, жоокерликтин алдынан калдырып койду. Болду дегенден кийин анан бул анан. Ошол жерден анан болбосо өзү ошол Пекинден өз ватанын таштап, Пекинден ошол Манаска жан жигит болуп өзү келген, келип кошулган экен. Тек жаткан жанды тек койбой тийдиң го тубагы энеме. Эми Манасың экөөң бир болчу, эми сайбайда койбойм бириңи деп анан арман кылып ырдайт. Менин бир жерим сурасаң, ана көрүнүп турган чоң мейдин. Өлөңүн көр, сазын көр, өрдөгүн көр, казын көр. Жайылып жаткан малын көр, чайкалып жаткан сазын көр. Деп эми бир сабак ыр кылып ырдайт. Арман кылып анан ошо чек арага барып туруп ошол анау менин бир жерим сурасаң, анау көрүнүп турган чоң мейдин. Өлөңүн көр, сазын көр, өрдөгүн көр, казын көр. Жайкалып жаткан сазын көр. Манасты арман кылып ушул жака Манаска карап келгенде бир чыбыкты ошо Пекиндин конторунун астында бир көлдүн боюна бир чыбык сайып койгон экен. Сайып коюп келген экен. Ошо чек арага чыгып туруп ошону ошол аппарат менен тиктегенде ошо терек неме чыбык терек болуп катта мына терек болуп көрүнгөн экен. Ошону анеке менин бир жерим сурасаң, анабы көрүнүп турган чоң мейдин. Чырпыгым чынар болуптур, терегим мунар болуптур деп ырдаган экен ошол Алмамбет. Эте алды эми ичкилик эмес, ол Ырысбектин кечээ Ырысбектин абаларынан болот экен. Жылдык немесин ошо ашын бербедиби Ысык көлдө. Жуман абалар барып келди. Курбанбек ичкиликтерден болот. О эрте абылды Ысык көлдүк немелерден. Эрте абылды? Эрте абылды. Кимдин тобунан болот экен? Кечээ өлгөн Ырысбек ашын бербедиби? Биздин ата бабаларыбыз болот. Канча айым атада барып ошо бизден кошулабыз деп. Ошонун немелери болот экен. Ырысбек Катта той кылбадыбы? Болсо болгондур. Анда бирөө бар экен ама. Бирөө бар экен да. Кылсам сүйүнүп калбай акыран. Бирок эми кечээ Нүзүп бар, Нүзүп ата. Нүзүп, Нүзүп. Ким? Нүзүп аталык бар да. Нүзүп аталыгы да болгон. А хан жок да, кыпчактарыңызда эле хан жок да. Ичкиликте. Оң аталыкчы баягы немедеги Кокон хандыгындагы. Кокон хандыгындагы. Нүзүп аталык. Алымбек датка жаңы Кокон хандыгыны бүтүн эле ичкиликте. Алымбек датканы Ол мынау Төлөгөн Касымбековдун китеби бар да. Мынау 30 жылдан Тайлак баатыр деген бар. Байтик баатыр деген бар. Балбай баатыр дегендер бар. Бул болгон тарыхта. Орман хан деген хан неме болгон. Хан. Жайыл баатыр деген. Жайыл баатыр деген. Эми о сиз али ичкиликтерден аралашып жүрөбүз, бир жол сиздики ичкиликтерден эмес. Ишиңизди биз алып кетебиз азыр ана китап менен. Жок, мынандай болуп турган да. Мынандай ичкиликтер 30 жыл дегенде жан чыгып калат экен да. Себеби 30 жыл ичкиликтерди кармап алып, көгөнгө айлап алып сабат деген каптар бар го. Туруп айса. Бул Эми мындай жок. Мына сен айткандарын иш кылган. Балбай баатыр орустарды өлтүрүп, орустардын колунан кийин өзүнүн туугандарын эме өлтүрүп, орустарды өлтүрүп койгон. Балбай баатыр деген. Бугулардан чыккан баатыр болгон. Орман хан бул Сарбагыштан чыккан хан болгон. Бул Кокон хандыгынан бөлүнүп өзүн хан шайлаган. Бул кечээ Атеке деген, Атеке бий. Жонон мурун. Сойдон мурун. Атеке бий деген ошо Ысык көлдөн чыгып орустар менен барып, элчи болуп барып, анан орустар менен биринчи келишим түзгөн бугудан чыккан Атеке бий болгон. Байтик ма Шабдан баатыр булар чыккан бизден дагы эле. Ондай атакталуу немелери жок бул немелер. Мисалы сиз айтып аткан Амир Темирди бул Чыңгыз хандын небереси дейт. Бул кыпчакка кошулбайт. Кыпчакпы? Жок, кошулбайт. Ол эми ошол кошулабы? Кыпчак өзү ичкиликке хам кошулбайт дейт тарыхта. Кыпчак өзүнчө эл да. Кыпчак өзүнчө бөлөк дешет го. Кыпчак ичкиликке кошулбайт. Анан мынабу Курманбек ичкиликтерден. Сиз айтып аткан. Баягы Кашкарды башкарган Бедөөөлөт деген ичкилик экен. Анан мынабу Кокон хандыгындагы башкарган мусулман кул аталык болуп турган, бул хан болгон эмес, бул ичкиликке кошулбайт, бул кыпчак. Анан мынабу Кудайер хан, Шерали хан, онун дегендер Амир Темирчи. Амир Темир неменин баласы да бул. Батый хандын небереси. Неме баласы, Батыйдын. Батый хан бул Чыңгыз хандын небереси да, Жуучу деген баласынын баласы. Чыңгыз хан 30 уулу. Я, Чыңгыз хан монгол бул. Монгол. Ошонун баласы Амир Темир. Эми Амир Темирдин урпактары Бабыр экен. Бабырдын урпактары буларды миң тукум уругу деп коет. Будан ошол кыпчактар менен кыргыздар кыз берип турушкан экен. Булар алтылешип. Бабыр дейт, өзбек. Жа, өзбек эмес. Бул Бабыр качат да. Бабыр Кокондон Амир Темир баласы ушул Улукбектин бала небереси да бул Бабыр. Улукбек Амир Темирдин баласы. Ушундан кийин ушу немеден качканда ичара баягы көтөрүлүш чыгып, Бабыр качып кетип аткандан кийин ушу Кыргызстандын немесинен Тогуздан ашып Индияга кетип атып, Пакистанга өтүп, Пакистандан неме кеткен экен. Ошондо кетип атып аялы төрөгөн экен. Төрөгөндө бешик, алтын бешикке баланы бөлөп, үстүнө алтын камарды салып коюп туруп анан кеткен экен. Эми Кудайга аманат. Бала себеби качып кетип атканда баланы алып кетишке мүмкүн болбой калган экен да. Ошонун бир кыргыздар таап алган экен. Алтын бешикте анан ошо баладан кийин таркаган урукту бул бир тоо бала эмес, бул же бир хандын, же бир байдын, бир атакталуу адамдын баласы бул. Үстүндө алтын камар болгондон кийин, алтын бешик болгондон кийин анан буну багып алышат экен дагы, ушу бала бой жеткенде ушуга кыпчак менен кыргыз кыз берип турат экен да, ушунун балдарына. Кыпчактар бир жыл кыпчактар ошол мындайча айтканда баягы күйөө бала кылышат экен. Утур эми бунун балдары туулуп, утур үйлөнө турган балдарына, ана буларды алтын бешик уруп жылкы багып жүргөн экен. Ажыбек деген бир миң башы байдын колунда. Ошондон кийин ошол жерден ошол бул хандын уругу экен деп ошону алып келип, адам союп, бир Ашыр деген адамды союп, будайы кылып, ак кийизге ороп, анан ошол эмени хан көтөргөн экен. Шерали ханды. Ошол Нүзүп көтөргөн экен да. Нүзүп өзү аксылы кыргыздардан болот. Тарыхтын немеси боюнча. Анан ошондо барып анан кийин бу Шерали жылкы кайтаргандан башканы билбейт, хандыкка ылайык эмес, бирок уругу хан. А ошону койгон экен дагы Шерали молдолордон патуа чыгарткан экен бул. Неме? Нүзүп. Эгер падыша мамлекетти башкарышка акылы жетпесе, же балагат жашына жете элек болсо, буга ошол аталык болот. Аталык кудду ошол аркасынан мамлекет башкарып турат да, анан Нүзүп падышанын үстүнөн аталык болгон экен да. Бул падышаны башкара турган адам экен. Аталык дегени падышадан мындайча айтканда өдө болуп турат экен да. Эми баягы официалдуу түрдө хан болбогону менен өзү падышаны башкарып тура турган адам экен. Аталык дегенден ошо башына Нүзүп, анан ошол кийин Нүзүп аталыкты өлтүрүп, Шералини ham өлтүрүп, мусулман кылып иштен уюштуруп келип. Анан ошо кыпчактар алып кеткен экен да. Булар дейт экен, иштен уюшуп, анан бул кыпчактарды курутуп, анан кыргызга жардам сурап барганда, кыргыздар бербей коет экен да. Кыргыз анан кыпчак өлөт экен бардыгы. Ошо баардыгын өлүп ошондо неме кылганда, бу кыпчакты түгү менен кырып жок кылбаса, акыры бар дагы душман болуп чыгат деп акыл үйрөткөндө, бул кыпчакты эми кантип билсе болот дегенде, мынабул немеден билсе болот? Бийдай десе кыпчак болот, бугдай десе өзбек болот. Сат кара чапан деп коет экен буларды. Буудай десе кыргыз болот деп анан кийин ошол адамдарды айттырганда ошо бийдай дегенин өлтүрө берген экен. Анан ошондо мусулман кул айткан экен да, эй кыпчак бар эле болсоң, тоо таянып кыргыздардын арасына сиңип кеткин, сени согойбойт деп анан баягы тирик калгандарына бакырып, анан өзү ham өлгөн экен. Ошол өзүн аттын башында коргошунда алып келип жерге жаткызып, үстүнөн бастырып, анан ошондо дейт көзүнүн чанактарынан, көзү чанактарынан чыгып, ошол жерде башы кычырап басылып жатып өлгөн дейт. Ошондон анан кыпчак качып, тоо таянып келип кыргыздын арасына кыргыз болуп бекинип кеткен экен да. Ким ошентип көзүнөн чанагын чыгат? Мусулман кул. Ошондон булар азыр кыпчакпыз дейт, ичкиликке кошулбайт булар. Биз хан кыпчакпыз дешип. Анан ичкиликтер бар эле хан кыпчак бизден дешип калат. Тарых бу ата кыпчакчы. Өзбектин арасында ham бар кыпчак деген. Мына түркмөндөрдө, казактарда, башкырларда бул урум кыпчак эли мамлекети жок таркап кеткен да. Мына кыргыздын арасына киргендери ичкилик болуп кошулуп кеткен экен. Азыр эми бербейчи жөнү. 30 жыл минтип турат экен да. Азыркы мына биздин Кыргызстандагы ызы-чууда карап турат экен. Азыр мына бийликте салгылашып аткандар Аркалыктар менен ичкиликтер салгылашып. Аркалыктар жеңип келсе, биз 30 улубуз. Биз силерге жакынбыз. Оларга караганда биз бир атанын баласыбыз деп ошолорго кошулуп кетет экен. Ичкиликтер утулуп кетсе, биз түштүкпүз деп түштүккө кошулуп кетет экен да. Азыр 30 улдун күчтүүлөр ошентип отурат экен азыр аңдып, секин тамаша кылып. Адигене менен Тагай бир тууган да. Ошону айтып атпаймынбы? Баары кошулат. Эгер түндүктөрдө жеңилсе, Кошсоң кошулбайт, улар кошпойт. Сен кошулам. Ичкиликтерби? Кошпойт. Ичкиликтерчи? Өздөрү кошулат да, кошпаса жакындай болуп. Эмне? Ичкиликтер эмне кошпойт экен? Кошпойт. Бийликке Кошот жетиш үчүн экен. Кошот. Кошот экен. Бийликке жеткенден кийин сени тебет. Жок, баары кошот экен. Эми азыр оштук бул неме түбүнө келип жетпейт дагы, түштүк, түндүк деген гана неме менен неме болуп калат да. Я түндүк, түштүк менен болот дагы, бирок майлуу жерлерге ошол немелер кете берет. Ичкиликтер кете берет. Эч качан Баягы немеге чыгыш үчүн түштүкпүз, оштукпуз деп биригет. Бул немеге жетиш. Немелердин бүтүн баарын карап отурсаң, бүтүн баарын ошондой кылып жайгаштырган. Анан мисалы органда, башкарат орган, ошол КГБ болсун, МВД болсун, немелери болсун, секин ошол өзүнө караштуу адамдарды коет да, ол болбойт. Баары кошулуп, жаң чыга берет. Азартан чыгып. Бул өзү болбой турган нерсе да. 30 жылдан ам көтөрүшүбүз керек экен анда. Канда бар экен да бар. Ада Хамат Марван ичкилик экен да. Ичкилик. Ичкилик болбосо керек бул. Ичкилик эле. Неме айтты? Өзгөндүк. Ичкилик экен. Кушаттын. Кушаттын ичкилигинен экен. Мынандай экен. Бул губернатор болуп турган неме бар го? Сап. Аны уратып айтып деп. Биз неме Губернатор болуп чыгып кеткенби? Муну бастырбай эле коеюн.